Бул кызыл кочкордун баасы 500 000 сом. Ал эми бул кочкордун чоң атасы атактуу Шарпей арашан породасында легенданы жаратып, 200 000 долларды чапчып кеткен кочкордун небереси. Кочкорду өзүңүздөр сын сыпатын жакшылап байкап көрүңүздөр. Кочкор сатууга чыгып атат. Быйылкы жылы эки тиш кезинде таза гисар койлорго коюлду. Видеонун соңунда бул кочкордон түшкөн козуларды дагы көрө аласыздар. Кочкордун бою метр плюс, азыр метр 1, метр 2, кулак 20. Туруш турпатын өзүңүздөр көрүп турасыздар. Өтө мыкты, жакшы кочкор, туугандар. Андыктан кимге жаккан болсо, 500 000 сомдон кеми бар. Жайгашкан дареги Кара Кулжа району, Ылай Тала айылы. Баардык багыттарга жеткирип берүү уюштурулат. Албетте, соодасы бар, туугандар. Номерлерди калтырабыз, кимге жаккан болсо, биз менен чалып байланышасыздар. Бул кочкордон түшкөн козулар видеонун уландысында кошуп койгонбуз. Анда эмесе видеону аягына чейин көрүп, анан кийин биз менен чалып байланышыңыздар. Болчу.